Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Email, пароль, бул жерге тийбейбиз, анан Sign up ты басып алабыз. Мына, достор, VIP 0дө турабыз. Бул жер дагы 0 болуп турат. VIP 0дө, VIP 0 ачык экен, бирок иштесек болобу, азыр көрөбүз кирип. Азыр VIP 1 тарифине 10 доллар салып алабыз. 10 доллар салып, күнүнө беш задание аткарат экенбиз, 1,5 доллардан иштейт экенбиз. Азыр эми мынакей бул жерди басып, анан бул жерден адрести копировать этип, ушул адреске акча которуп алабыз. Достор, акчаны салып алдык, бир обновить этели. VIP 0 болуп турат азыр. Мынакей, биздин балансыбызга 10 доллар түштү, VIP 1 болду. Биз үчүн VIP 1дин заданиясы ачылды. Азыр беш задание аткарабыз. Мынакей, бул жерди басып, бир, эки, үч, төрт, беш, алтынчысын басып көрөлү. Бир задание калыптыр. Мына, достор, 1,5 доллар иштеп алдык. Эми 1 доллардан өйдө акча чыгарсак болот экен. Азыр акчаны чыгарып көрөбүз. Мына, достор, 1,5 доллар деп жазып алдык. Бул жерге Телеграм username, бул жерге адрести койдук, анан бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Азыр обновление болуп атат. Мына, достор, успешно кетти акча, 1,5 доллар. Биз азыр финансы деген жерге кирип көрсөк болот. 10 доллар салынган турат. Бул жерде 1,5 доллар 12ден 39 мүнөт өткөндө чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 1,5 доллар биздин балансыбызга келип түштү. Мына, 2024-17-12ден 40 мүнөт өткөндө. Бул жактан 39 өткөндө чыгарганбыз, 40 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү, достор. Эми VIP тарифтери боюнча VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, күнүнө 1,5 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифинде 50 доллар салып, күнүнө 6,5 доллар иштейт экенбиз. Ал эми андан кийинки тарифте, VIP 3 тарифинде 150 доллар салып, 21 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP 4 тарифинде 500 доллар салып, күнүнө 75 доллар иштейт экенбиз. VIP 5 тарифинде 1500 доллар салып, күнүнө 240 доллар иштейт экенбиз. VIP 9га чейин бар экен тарифтер. Биз эң кичинекей гана тарифин сатып алдык, 10 долларлык, күнүнө 1,5 доллар иштейт экенбиз. Анан, достор, кошумча бул жерде реферальный дагы программасы бар экен, команда түзсөңүздөр болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи уровеньден 12, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% рефералдан акча түшүп турат экен. Анан бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Достор, биз бул сайтка 10 доллар салып, күнүнө 1,5 доллар иштеп жатабыз. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.